Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 17 апрель 2025. Доллар Айыл банкта 87 сом 20 тыйын, евро 98 сом 80 тыйын, рубль 1.045 экен, 1.04 жарым тыйын кыскасы. Брент акча алмаштыруу жеринде доллар 87 сом 35 тыйын, евро 98 сом 20 тыйын, рубль 1.054, достор. Туугандар, Ихсан ЛТД, бул жерде доллар 87 сом 35 тыйын, евро 98 сом, рубль 1.055, 1.055 экен, туугандар. 1000 рубль тапшырсаңыз, 1055 сом болот, сатып алсаңыз, 1070 сом болот. Сатуу 1.07, достор. Дирхам 22 сом, фунт 109 сом. Банк, бул жерде доллар 87 сом 20 тыйын, евро 98 сом 30 тыйын, рубль 1.04 жарым тыйын, туугандар. Сатуу 1.08 тыйын. МКС акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 35 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1.055, 1.05 жарым тыйын, туугандар. Сатуу 1.07 тыйын. Юань 12 сом 10 тыйын, дирхам 23 сом 20 тыйын, фунт 111 сом, лира 2 сом 50 тыйын, казак теңгеси 0.1173. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Ар дайым бизди күтүп, колдоп, видеого лайк басып көрүп жаткан бир туугандарга терең ыраазычылыктарды билдиребиз. Рубль боюнча эң жогору 1.055 экен да, 1.05 жарым тыйын экен. Бул жердегини да көргөзүп коелу сиздер үчүн. Мынакей, Миккейжиде ушундай болду. Саат 12:30га карата көрдүңүздөр.